Эфирде акын жакын. Бүгүн үйлөнү аспаптар, чор, чопочор, сыбызгы жана алардын алыскы жакынкы туугандары. Биздин этникалык элдик үйлөнү аспаптар деген эмне? Алар жөнүндө кандай уламыштар бар? Көбү те эзелтен бери келе жаткан ата-бабаларыбыздын жүрөгүн үйгөн капасын же тескерисинче кубанычын обоңго салып ойногон жан достору. Оба, бул аспаптар элибиздин тарыхы, руху менен тыгыз байланышкан ширелишкен бөлүгү. Чопочордон баштайлы. Аны үчүн Кыргыз Республикасынын эл артисти Курмангазы Азыкбаевка конокко баралы. Анткени Курмангазы залкар музыкант, мультиинструменталист. Башкача айтканда дүйнөдөгү болгон үйлөмө аспаптарда ойногон таланттуу артист. Биз агайга барып чопочорду көрсөтүп, ал жөнүндө айтып берүүсүн өтүндүк. Мына чопочордун үндөрү ушундай болот. Мунуку болсо ич керек чыгат, мына карасаңыз мурку. Муну моюнга илип алып ойногон эптүүрөк болот. Себеп деген колуңан дагы түшүп кетпейт, башка аспапты алганга дагы аябай эптүүрөк болот. Ошон үчүн мындай моюнуна илгичи, мына жибек жиптен жасалган моюнубузга илип коебуз дагы башка аспаптарды алып ойноп жүрө беребиз. Ошон үчүн үнү мунун эң негиздөөчү нерсеси бул тембр. Ушул тембр бир кыргыздын жытын, биздин Ала тообуздун жытын алып жүргөн ушундай болот. Мына мунун аты чопочор. Негизи бул аспаптын баш аты идишактардан чыккан. Негизи чоподон идишактарды, орусча айтып кеткенде тарелкаларды, андай-мындай кеселерди, чыныларды жасап, ошондойлор жасагандан кийин, анан кичинекей балдар ар кайсындай ойногондо баяк калып калган чопочордон мындай тоголоктоп бирдеме идиш кылып, анан ортосун тешип бирдеме кылып балдардан үйрөнө баштаган да. Анан балдар мунун негизги көбүнчөсү баягы жаратылыш менен табигат менен тыгыз байланышуу болуш үчүн ошондо балдар оюнчук катары көрүп башында мындай ойной баштаганда күкүктү туурай баштаган. Токойдон токойго бири бирин тамашалашып ошонт кук кук десе беркилер чымчык куш сайрап аткан турбайбы же тиги күкүк мынча жашайт экен деп санап ошол кезден баштап эле келатканда, ошентсе эле күкүк ушинтип аткан турбайбы деп анан бири бирин, анан кийинчерээк мунун болгонун көсөнөктөрү алтоо эле болчу. Анан кийинчерээк анан баягы уже заман бапка ылайыктуу болуп анан октавной клапан келип калды дагы, анан ошондон баштап анан бул аспап кадимкидей эле аспап болот экен деп анан жазай баштаган да. Бул аспапты негизи Ош тараптан ошол тарапта ойноп жүргөн усталар, зергерлер да сакталып калыптыр. Кийин ушул алты көсөнөгүнөн баштап 4-5 ар кандай болчу да оюнчук катары, анан кийинчерээк анан чоң аспапка айланып келди дагы кайра жаңыруу, кайра тирүүлүү, кайра жан берип ушул аспапты биз азыр өзүбүздүн жанакы үрп адаттарыбызда, салттарыбызда, сүннөт тоюнда болобу ушул аспаптарды колдонуп атайын ушул балдарга өзүнчө күүлөрү бар, балдарга өзүнчө ырлары бар, ошондой балдарга ылайыктуу кылып үйлөтүп, анан бунун эң жакшы жери бул жанакы черепное давленияны жоготушу нерсеси. Ушул үйлөп атканда өзү ички аппараттарыбыз, баягы орусча айтканда дыхательный упражнениялардын баарына тең керектүү нерсе аспап. Бул аябай керектүү аспаптын бири чопочор. Эти инструменты вообще-то экологические инструменты. Вот, допустим, в синтезаторах мы не можем найти чисто экологические, они не влияют. Эти инструменты присутствуют только в музыке, терапии. Вот поэтому это экологические инструменты считаются. Почему сейчас эти инструменты именно больше встречаются в эстрадных или в джазовых направлениях? Потому что тембральность этого чопочора влияет на психу человека. Видите, и как раз и музыка, терапия прямолинейно, она взаимосвязана. Эти инструменты, экологические инструменты, тем более никаких синтезаторов нету. И вот поэтому тембр влияет на психику человека и получается музыкотерапия. А в эстрадном жанре или в фольклорном жанре, как мы говорим, или в некоторых местах, эти тембры в современных синтезаторах, звуках не найдешь, потому что естественный звук, посмотрите, какие звуки.
такие тембральности, конечно же, в эстраде не найдешь. Вот поэтому обязательно связь с современными эстрадами или современной музыкой, без этого инструмента не обойтись. Потому что тембральность, еще раз подчеркну, влияет на психику человека. И, конечно, эти экологические инструменты постоянно пользуются музыкотерапией. Это пикколо, национальный инструмент, тоже чопочор пикколо. Смотрите, вот как любят дети. И на нем можно играть и джазовые песни. Послушайте внимательно. Такие инструменты. Видите, как можно эти инструменты. Вот и как раз тембральности разные в разных этих. Вот поэтому все инструменты, начиная от ля, хроматизм до ля, эти инструменты должно быть у каждого музыканта. Вот я сыграл вам сейчас джазовую музыку, а сейчас, допустим, попсу можно сыграть, смотрите, как она звучит. Пожалуйста. Бул Залкар Курманғазы Азықбаев жана анын чопочору болду. Азыр Тигибунун студиясына кайтабыз да биздин сүйүктүү конокторубуз Адина жана Алина Улановторго жолугабыз. Мурунку чыгарылышта кыздар Темир Ооз комуз жөнүндө айтып берди эле. Ал эми бүгүн бизге чогойно чорду тааныштырышат. Чогойно деген аспап, чогойно чор бул деген жалпы ошо койчулардын аспабы болуп эсептелинет. Үйлөмө аспаптарга кирет. Негизи тональности ля. Үч октава ойнойт. Негизи эгерде сен выше ойногон келсе, ошондо сен мындай аябай кызып ойнойсуң, ылдыйраак ойнойн десе сен мынтип алып чыгышың керек. Бул ушу тональностька жараша. Негизи бул деген илгери койчу шыгай деген аты койчу бар болчу экен, койчуларды кайтарып жүрчү экен. Ошол деген айбанаттарды кайтарып жүргөндө негизи жылкылар же койчулар же айбанаттар өзлөрү чогулуп калчу экен. Негизи бул аспап, бул негизи аспап жаратылыш менен өтө жакын. Анткени мындай койчулар кайтарып жүргөндө ошол аспап менен ойногондо өзүлөр мындай чогулуп калчу экен да, жылкы айбанаттар, жылкылар жана башкалар, адамдар да чогулуп калчу экен негизи бул аспап менен ойногондо. Бул аспап ошо үйлөмө аспаптарга кирет. Негизи бул темирден жасалат, э? Жок, темирден, бору карагаттан жана камыштан жасалат, э? Азыр койчулардын коңур күйсү деген чыгарма. Турланыш аны. Thank you.
Мурдагы программада Якутиядан келген Елена Кривошапкина конок болгон. Бүгүн алматылык досторубуз таланттуу музыканттар чыгармачылыгында этника жана джазды аралаштырып керемет музыка жаратууда. Биздин топ атайын Алматыга Magic of Namats тобунун уникалуу концертине барып ушул видеону алып келди. Чопочор, сыбызгы, кыл кыяк жана домбра этно джаз чыгармада соло аткарууда. Көрөлү. Эфирде акын жакын. Эскерте кетсем, биздин бүгүнкү программа үйлөмө элдик аспаптар жана алардын алыскы жакынкы туугандары жөнүндө. Адина Алина Улановтор, сыбызгы. Бул аспап, сыбызгы деген аспап, бул негизи флейта дай эле өзү, бирок бул биздин кыргызча сыбызгы деп коебуз. Бул флейтанын мисалы звукту чыгарган оңойраак. Бундан оорураак да, бундагы акырындай чыгарыш керек. Буга дагы звук чыгарыш үчүн 4-5 күн керек да. Бул үйлөмө аспаптарга кирет. Бул негизи жыгачтан жасалат, пластика трубадан жасалат. Негизи илгери деген бул аспаптар башкача болчу да, негизи тешиктери да башкача болчу. Мындай жаңы формада биздин Нурлан Ишанов деген агайыбыз бар. Аябай ошол киши
бүт ошо үйлөмө аспаптарды кайра өздөштүргөн, жасап изучат этип эметкен да, изденген да, анан ошо сыбызгы ушундай аспап эметкен өздөштүргөн. Ошо агайыбызга чоң рахмат, Нурлан Нышановго. Нурлан Нышанов изденип мындай бүт жасабаса, бүт өздөштүрбөсө, бул биздин кыргыз аспаптарыбыз жок болуш мүмкүн болмокко дейбиз. Ошо Нурлан агайыбызга чоң рахмат, анткени ушу кыргыз улуттук аспаптарга, үйлөмө аспаптарга чоң салым кошкон. Өзү өздөштүрүп, өзү изденип баардыгын өзү жасаган. Азыр сиздерге ушул бул деген негизи эки тональность менен ойнолот. Эки диапазон. Азыр сиздерге ушул Игра престолов деген саундтректен ойноп беребиз. Эфирде акын жакын. Кайрадан студияга кайталы да Адина менен Алинанын сыбызгы жөнүндө аңгемесине кулак төшөйлү. Эгер программаны толугу менен көрүп, биз менен болсоңор, силерге белек. Биздин сыбызгы Чарли Паутстун We Don't Talk Anymore деген белгилүү ырына тим эле төп келип жарашыптыр. Ал эми Элчибек Кадырбековдун аткаруусунда кандай сонун угуларын өзүңөр баамдасаңар болот. Элчибекке байланышып студияга чакыра алган жокпуз, бирок кийинки программаларда сөзсүз жолугушабыз. Азыр Элчибектин аткаруусунда We Don't Talk Anymore'нун кавер версиясын сунуштайбыз. Бул эң сонун баамдагылачы. Бүгүн жашообуздун ар түрдүү элдик үйлөмө аспаптардын сыйкырдуу абасы менен кооздодук окшойт. Коштошордо досторубуз Тенгри радиосу жана Хапа Насаса диджейлер дуэтинен сюрприз. Тенгринин студиясында дүйнөлүк музыканттардын джем-сейшени. Анда якутиялык Юлиана Кривошапкина, Булат Баярышев үйлөмө аспаптарда, домбрада Юлия, ал эми солисткасы биздин Гүлзада Рыскулова. Экранга көңүл буруңуздар. Азыр сыйкыр болот. Сегиз миң алымдың, эй,
ма. Енеген менен сунаң ай, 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 ай. Бул акын жакын программа Кыргызстандагы Швейцариянын элчилигинин колдоосу менен тартылды. Музыканы сүйгүлө, чыгармачылык ийгиликтер болсун деп мен Жанбала эфирден жолугушканча.